Туугандар, ассалому алейкум! Атагы чыккан усталар Өзбекстандан атайын Москвага келишиптир. Мына, Дубинская 79, корпус 3. Кудай кааласа, ишти баштаганга бир ай болуптур. 300 квадрат метрге ушул өзүбүздүкүлөр, кыргыздар атайын ушундай автосервис ачыптыр. Мына, булар видеодон качып турат убагаларым. Бул жак дистанщик, бул жер оклейка центр. Кудай кааласа, эртең мененки 10дон кечки 11ге чейин кызматыңыздарда болот. Коркпой нетпей, ишеничтүү мотористтер, ходовщиктер атайын алып келдик дейт. Мына, майларды эконом класстарга 2300 алмаштырып атыптыр. Фильтрлери, наркы беркилери баардыгы ичинде экен. Ал бизнес класс, наркы берки өзүңөр сүйлөшүп аласыздар. Анан мелочь ызы чуулар бар экен бул жерде өзүдөчү. Эгер жок болсо дейт, Авторустан 20% арзандатуу менен алып келип беребиз дейт. Келген адам отуруп чай ичип отурат дейт, моундай кылып дейт. Келип отурасың, болду, өзүбүз бүтүрөбүз дейт. Мына, усталар ишти кылтат, чала бересиздер, кызматта. Нурсултан ака, бир аябак болуң, ушула калабыз, шеф.